Саламатсыңар. Иса Теңирдин жарыгы, чындыгы, сүйүүсү, тынчтыгы баардык адамдарга тарай берсин. Өткөндө мен видеомдо, акыркы видеодо, силер өзүңөр экрандан көрүп аткандай, чечендер Кавказда кантип исламдын шайтандан экенин, бул бир секс культ экенин көрүп, түшүнүп, анан аны өз тилинде дагы, чечен тилинде, орус тилинде дагы канал ачып, ага жарыялап, бүт элдердин баарысына көргөзүп аткандыгы жөнүндө айтып бергем. Бүгүн мен силерге өзбектердин дагы каналын ачып көргөзгүм келип атат. Анткени өзбектерде дагы Исага ишенген христиандар, исламдын кандай кир экендигин ачып көргөзгөн араб христиандар, атап айтсак, Усама Дактак, Кристиан Принц жана башка ушундай ислам изилдөөчүлөрдүн видеолорун өзбек тилине которуп, канал ачып өзбек тилинде, анан субтитр менен баардыгына жарыялап, көргөзүп атышат. Азыр мен силерге көргөзүп коеюн. Аны латын тили менен «Масихи Шахзод» деп жазсаңар эле чыгат. Мына, жакындатып да көргөзүп берейин. Мына, «Масихи Шахзод», өзбек машаякчылары чыгарса керек. Бул жерден дагы өзбектер ошо көбүнчөсүн Кристиан Принцтикин жана башка ислам изилдөөчүлөрдүн арабчадан англисчеге которуп чыгарган видеолорун булар өзбекче субтитр менен чыгарып, көптөгөн видеолорду чыгарып, элдерди жарыкка көргөзүп, жарыкка үндөп, көргөзүп берип атат да. Өзүңөр ачып көрсөңөр болот. «Масихи Шахзод». Ошону менен бирге эле ушул өзбек христиандар чыгарган видеолордун бир экөөнө токтоло кетсек. Анткени булар дагы аябагандай күчтүү чыгарып атыптыр, элдерди көргөзүп атыптыр, элдерге кандай исламдын кир экендигин, бул бир комедия экендигин. Могу видеосунан көрүп көрсөк кыскача, булар 1 мүнөттүк, 5 мүнөттүк видеолор экен да. Ал «Аллох жаннатта нимани вада кылды?» дейт. Аллах эмес, ал лох жаннатта эмнени убада кылды эле дейт. Биз буга чейинки видеолордо айтып көргөзгөм, Аллахтын убадасы эмне жаннатта? Жалаң эле секс да. А бул жерде бананды көргөзгөнү менен каймана түрдө Аллах эч качан жатпаган, узундугуна чек жетпеген эркек мүчөнү убада кылган, ага кошуп сойкуларды убада кылган, 72, андан да көп. Анан биринин артынан бирине, бири менен секстен баш чыкпай жатат дегенди булар дагы өзбектерге өз тилинде видеолорду чыгарып, субтитр менен көргөзүп берип атат. Азыр ушуга көңүл буруп көрсөк, бул 1 мүнөткө жетпеген видео экен. I love banana, banana, nana, na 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 na. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh, ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba ba banana. Shira, banana. Мына, ал лохтун убада бергени ушул: жаннатта секс, секстен башың бошобойт. Башка видеосуна да көңүл буруп көрөлүк. Бул жерде жыл сайын Орто Азиядан Меккеге мусулмандар зыяратка барып атпайбы. Ал жерде Кааба деген таш бар, ал жөнүндө мен да видеодон айтып бергем. Аялдын вагинасына окшошкон түрдө жазалган. Анткени ага исламга чейинки өз мусулмандардын өздөрүнүн китебинде жазылган, айтылган, мен далилдеп көргөзүп бергем. Исламга чейинки арабтар ошол Каабасын тегеренип, аялдар менструациясынан чыккан канды шыбап, эркектери пенисин киргизип ичине, ошондой жол менен табынган ташы болчу. Анан эми исламы келгенде ошол эле ташына кайрадан ошо жарым жылаңач болуп, чүпүрөк чапыракты оронуп алып, кийимин чечип, Анан ошону айланып жүрүшөт. Ошонун жанында эле кошуна, Аллахтын үйүнө жанында кошунасы бар, ал шайтандын үйү. Анан ал бул шайтандын үйү десе, алданган мусулмандар барып ошого таш ыргытышат. Бизден дагы миңдеген адамдар барып ыргытып атат. Ошонун бирөөнү тартып коюптур, кантип таш ыргытып аткандыгын. Ошого көңүл буруп көрсөк. جريلو جريلو، هي خنيسي، خنيسي خطيرة والكرة، هذا بالشكل بالادوار. يلا courage جريد تجيبوها، هيا هيا بلاش، ولعت شعلت، اضرب يا بدري، الهدف الثالث، الهدف الثالث، خلص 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 خلص، كم انت كبير يا ابن الخضراء، كم انت كبير يا ابن الخضراء، كم انت كبير يا ابن الخضراء. جريلو. Ислам адамды акылынан адаштырып, келесоо кылат да, маңкурт кылат. Мына биякта шайтан бар, могу ташты сатып алып туруп, барып чапсаң, анан ал шайтанды чапкан болосуң десе, ушу чуркап барып чаап атат, акыл эсинен айнып. Бул шылдың да шылдың, бирок адамдар ушуну түшүнбөйт. Миңдеген адамдар жылга барып, ушинтип өзүн комедия кылып, клоунада, шылдың болуп кайта келишет. Аны жогоруда айткандай, өзбектер дагы өзүнө канал ачып, өзбек эли дагы куткарылсын, чындыкка келсин деп, баардыгына жарыялап атышат. Өзүңөр ачып дагы көрсөңөр болот. Мына дагы көргөзүп коеюн. Масихи Шахзод десеңер эле, Ютубка кирип чыгат. Аны ачып көрсөңөр болот. Башка өзбектер, ислам жөнүндө билбеген тааныштарыңар болсо, аларга да берсеңер болот, өз тилинде көрсүн. Жарайсыңар, узбейлар. Өзбек элин дагы ислам деген секс культтун караңгычылыгынан бошотуп, Иса Теңирдин чындыгын алып келе бергиле.